Микро жанында, э? Туугандар, ассалому алейкум! Достор, бизге Шкода Октавия сүйүүчүлөрүнө бул машина арналат, туугандар. Мына, Шкода Октавия 2017, 1.6 автомат да, таксиге даяр. Лицензия, страховка, полностью таксиге даяр, туугандар. Алып эле жумушка чыксаңыздар болот. ГРМдерин алмаштырып койдум дейт, достор. Мынакей, таксиге даяр, 2017, 1.6 автомат. Ака, варианттарычы? Кстати, жарымын берип, жарымын коюп бере албайсызбы? Вариант жок экен, достор. Баасына келсек, 640 миңге коюлду, плюс жакшы кылып түшүп берет экен, достор. Мына, 640 миң, плюс жакшы жакшы торг болот, достор, алыстабай туруңуздар. Так, кузов боюнча айтып кетсем, туугандар, жакшы эле, дөңгөлөктөр средний. Мына, эч жерде жанагындай урулуп кеткен, сынып кеткен жерлери жок. Мына, баары жакшы. Баасына келсек, туугандар, мына, 640 миңге коюлду. Ушу 550дөн өйдөсүнө берет да, түшүп берет жакшы эле кылып. Мына, плюс жакшы кылып түшүп берет экен, достор, көрдүңүздөр, а? Шиналары эми средний состоянияда. Друзья, на продаже у нас Шкода Октавия, 17 год, 1.6 на автомате, белый цвет, вот такой салон, и цена 640 тысяч рублей. Да, ребята, 640 тысяч рублей. Плюс торг. Мынга окшогон жерлери бар экен эми. 690 миң пробег. Алды электропакет, мына, достор, көрсөңүздөр болот, баары жакшы эле. 640 миңге коюлду баасы, плюс жакшы кылып түшүп берет экен. Лобовойдо трещинасы бар, видеорегистратор бар, конечно, достор. Подогрев сиденьялар бар. Мына, көрдүңүздөр. 17, 1.6 автомат, баасы, туугандар, баасы 640 миңге коюлду. Плюс жакшы торг болот. Смело чалып сүйлөшө бериңиздер. Салам алейкум, туугандар.